Ассалому алейкум, YouTube көрүүчүлөр, Умар Кейж YouTube каналынын катталуучулары жана көрүүчүлөрү, туугандар, машаллах, таза арашан породасына кызыккандар, линиясы атактуу болсун, таза болсун, мындай достоверный болсун дегендер, мына ушул агабыз убагында Шарпей деген кочкордун козусунан алып калган экен эле, акыркы козуларынан. Мынакей, бул кочкор азыр алты тиш болуп, кудай кааласа, өтө зор жетилиптир, өтө жоон жолпу, узун субагай болгон кочкор сатууга чыкты. Азыр видеонун аягына чейин көрүп туруңуздар, дагы да толук маалыматтарын берип өтөйлү. Эгерде мына ушул кочкор көңүлүңүздөргө макул келген болсо, анда ээсине чалып, соодалашып, сатып алсаңыздар да болот. Баасын дагы жөндүү, реальный баага коюп жатат. Бул чыгарылыш Ош областынын Өзгөн районунун Шералы айылынан, ГАИ, Шералыда ГАИ бар, ошол ГАИдан туштагы Петролиум, Ред Петролиум заправканын артындагы үйдөн сатылып аткан, жолдун боюнан, мындайча айтканда, ушул кочкор сатууга чыгып атат, туугандар. Бул кочкордун куйруктарында разрездери четкий экен, бели түз, жиликтери аябай жакшы, өзү субагай келген, аябай жакшы. Төрт тиштен алты тишке өткөн, мындайча айтканда, 3 жаштагы кочкор сатууга чыгып атат. Бул кочкорго коюлуп аткан баа, туугандар, 150 000 сом айтылышы, кеми болот, сүйлөшөбүз дейт. Доставкалар Кыргызстандын баардык аймактарына, кудай кааласа, уюштуруп беребиз дейт. Ошо бир аз акчага керек болуп калыптыр, той кылып атыптыр, мына ушул себептен гана сатып атыптыр, туугандар. Болбосо жакшы пайдалана турган кочкор эле дейт. Өзүмдүн койлорум азыраак кою бар экен, койлорум кууп токтотту дейт. Кудай кааласа, баары жогуна жооп беребиз дейт. Кимге жаккан болсо, чалып байланышыңыздар. Бою метрдин тегереги, мына ушундай болгон мыкты кочкор сатууга чыкты. Чалыңыздар, байланышыңыздар, телефон номерлары 24 саат бою кызматыңыздарда.